Ош технологиялык университетинде Кыргыз Республикасынын билим берүү кызматкерлеринин күнүнө карата майрамдык салтанат өткөрүлдү. Иш чарага профессордук окутуучулук курам, жалпы кызматкерлер жана студенттер катышты. Иш чараны университеттин ректору Жамболот Турсунбаев ачып, окуу жайда эмгектенип жаткан баардык профессордук окутуучулук курамды кесиптик майрамы менен куттуктап, аларга ийгиликтерди жана бекем ден соолук каалады. Окутуучулардын, мугалимдердин майрамы менен чын дилимден куттуктайм. Чындыгында, мугалим бул өмүрдөгү, адамзаттын турмушундагы билим алууда, илимге байланыштуу, ошондой эле тарбиялоодогу мугалим бул өмүрдүн чырагы деп айтсак, эч жаңылышпайбыз. Биз тарбиялаган, сиздер тарбиялаган биздин жалпы эле Кыргызстандагы биздин адистерибиз, студенттерибиздин турмуш жолуна кадам таштоодо, кесипкөйлүккө ээ болууда, адис болуп калыптанууда сиздердин эмгегиңиздер аябай мыкты, аябай зор. Майрамдык салтанатты ректорат, кесиптик бирлик комитети, архитектура жана курулуш комитети уюштурду. Иш чара жогорку деңгээлде өтүп, университеттин өнүгүшүнө салым кошуп келе жаткан окутуучулар менен кызматкерлерге Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин, Кыргыз Республикасынын Президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн, Ош шаарынын мэриясынын жана Оштунун ардак грамоталары, акчалай сыйлыктары тапшырылды. Ош шаарынын мэриясынын ардак грамотасы менен Кубакова Айзада, Раимжанова Диана. Ошондой эле Ош технологиялык университетинин кесиптик майрамга колдоо көрсөтүп, баалуу сыйлыктарды тапшырды. Салтанаттын жүрүшүндө окуу жайдын маданий эстетикалык борборунун таланттуу студенттери концерттик программасын тартуулашты. Белгилүү пародисттер, куудулдар, ырчылар жана бийчилер майрамдык маанайды жандандырып, салтанатка көрк кошушту. Архитектура жана курулуш институтунун окутуучулары да ырларды аткарып, катышуучуларга өзгөчө маанай тартуулашты. Адам болсун деп.